Энең турайын десе, маанысы кайда кетти? Эмне издеп атасың? Эми баягы немеден чакырып келген да. Эмне келген? Чакырук. Каяктан? НВДдан. НВДңар эмне? Министерствосы го министрлардын. А, МВДбы? Аркы эмне кагаз, аркы? Кайсы? Алдыгы. А бул здравоохраненияныкы экен. Эмненики? Ой, здравоохраненияныкы. А, доктурлардыкыбы? Ооба. А беркичи, тиги үстүңкү? Ал прокуратураныкы. А эмнеге чакырып атыптыр? Эне, өткөндө деген мен баягы өзүмчө отуруп сөгүнүп койсом, соц тармактарга тарап кетиптир да. Ошого чакырткандан айткам: «Эй, найти на меня уголовное дело, почти что найти крокодил реке Нарын», — деп. «Если не кес келдирик», — деп. Это же хаос. Ооба да, аны бирөөнү сөкпөсөңүз туурабы? Анан эмне же, мен аларды барып алып айтпасам, сен семизсиң, сен кыйшыксың дебесем, таза тийишти аябай бере. Ар кимси чыгып эле эмеси качать эте беришет. А бир жерлерде кагаздын арасында жатса керек, карап. Болот да.